Адам баласы ар бир ишти же туурасын кылат, же туура эмесин кылат. Же ошол нерсе туура болот, же туура эмес болот кылган иши. Ошондуктан, бир туугандар, эмне иш кыла турган болсок, эмне сүйлөй турган болсок, эмнени карай турган болсок, анда биз ойлонолу ал тууралуучу. Ошо кылып аткан нерсеңиз, көрүп аткан нерсеңиз, угуп аткан нерсеңиз чындыкпы, туурабы? Уксаңыз, дүйнөңүзгө, акыретиңизге, чөнтөгүңүзгө, ыйманыңызга же ахлагыңызга пайда болобу же зыян болобу? Ал туурасында бир аз ой жүгүртүп, анан кылыш керек болот. Эгер ошондой болбосо, аны ташташ керек болот. Сулайман бин Сурат разияллаху таала анху айтат: «Мен пайгамбар алейхисалам менен чогуу бир жерде отурат элем. Биз менен бир канча адамдар бар эле. Анан ошол чогулушта эки адам бири бири менен бир аз жаман сөз сүйлөп, бири бири менен уруша кетти», — дейт. «Экөөнүн бирөөсү жүзү кызарып, бетиндеги тамырлары, бул жерде тамырлары шишип баштады», — дейт. Анан пайгамбар алейхисалам айтты: «Чындыгында мен бир сөз билем, бир калима билем. Ошол калиманы ким айта турган болсо, сөзсүз анда ичинде турган жаман нерсе кетип калат», — деди. Баягы эки адамдын урушуп атканын көрүп, буларда азыр бар болгон нерсе кетип калат деди эле. Бир канча адамдар барып айтышты баягы эки адамдын бирөөсүнө: «Пайгамбар алейхисалам айтты: эгерде адам Аллахтан, куулган шайтандан пана тилесе, кайсы сөздөрдү, аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим деп айта турган болсо, анда ачуусу кетер экен», — деди эле. Баягы адам карап туруп: «Мени эмне, жинди деп ойлоп атасыңарбы?» — деп койду. Өзү адамда ачуу болуп турган учурда эмне деп сүйлөгөнүн өзү билбейт. Ал бир нерсени айтсаң, укпайт аны. Сиз менен бизге, бир туугандар, ачуу келип баштаган учурда пайгамбарыбыз сонун кылып үйрөттү. Эмнени? Ачууң келип баштадыбы, бирөө менен урушкуң келип жатабы, анда аузу биллахи минаш-шайтанир-ражим деп, куулган шайтан менен уруш деди, башка менен урушпа. Өзү, бир туугандар, сөгүнүү туурасында, чындыгында сөгүнүү туурасында дүйнө жүзү боюнча бир да китеп жок сөгүнгөндү үйрөткөн. Дүйнө жүзү боюнча бир да китеп жок да. Мейли, ал араб тили болсун, кыргыз тили болсун, орус тили болсун, кытай тили болсун, кайсы бир тилде дагы жок экен ушул нерсе. Өтө көп изилденип көрүлгөн, бул сөгүүнү үйрөткөн жер бетинде китеп жок. Жаман сөздү үйрөткөн китеп жок жер бетинде. Сен өзүңдөн улуу жаштагыларга мынау сөз менен сөгүнөсүң, өзүңдөн кичинекейлерге бул сөз менен сөгүнөсүң, тең туштар менен мынау сөз менен сөгүнөсүң деген китеп жок жер бетиндечи. Ачууң келгенде бул сөз менен сөгүнөсүң, ой, сүйүнгөндө мынау сөз менен сөгүнөсүң, бир нерсеңди жоготсоң, мынау менен сөгүнөсүң, таап алсаң, кайра бул менен сөгүнөсүң деген китеп жок, бир туугандар. Бирок азыр мен жогоруда айткан учурлардын баарында бүгүнкү күндө сөгүнүп болуп жатат да. Бирөө ачуусу келсе, сөгүнөт. Ачуусу келип, ушундай жини келип, күрө тамырлары шишип, баягы адамдайчы, адистеги, бул жагы шишип, бул жагы шишип, ой деп, энесинен наркы атасына чейин барып, кайра тайэже тайтасына чейин барат. Ачуу кеткенден кийин «Нервти кашайтты да» деп дагы сөгүнүп коет да. Өзүнчө эле келип алып, маяктан «Нервти кашайтты да» деп дагы сөгүнөт. Бир нерсесин жоготуп алса, «Ой, могу каякта экен, могу каякта?» деп, эмне деп дагы сөгүнөт. Таап алса, «Ой, маякта эле турбайбы» деп дагы сөгүнөт. Бул эмне деген коом болдук бизчи, ар бир учурга сөгүнүүнү? Энелер эмне булар, эмне болгон энелерге? Төрөсө, көтөрсө 9 ай, жууса, ичирсе, кийинсе, эмизип, чоңойтуп, анан эң көп сөгүштү ошолор алса. Алар эмне, сен ачууң келсе, эмне бирөөнүн энесин сөгөсүң? Ачуу келгенде Пайгамбар алейхисалам жакшынакай кылып, мынакей, бир туугандар, сөз үйрөттү. Акылыбызга түйүп алалы, чоң кичинекей дебей, кары жаш дебей. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим, аузу биллахи минаш шайтанир ражим деп кайра кайра айтасың. Ошонучу урушкуң эле келип атса, өзү эң жакшысы сүкүт кылып, ушуну ичиңден айтышың да. Бир үй бүлө, эр катын өтө көп урушуп, тытышып, бири бири менен ушундай эле болуп, бири бирине аябай жеп койгудай болуп жүрүп, бир канча убакыт жүрүп, анан ортодо ынтымак жок, ушинтип жүрө берип, жүрө берип, кызга бирөө ой бериптир: «Эй, сен кечке күйөөң менен уруша бересиң, ушул күйөөң менен урушкандын да бир жол жобосу болсо керек, аалымдардан барып бир жол сурабайсыңбы? Аалымдар балким сага бир дуа үйрөтөр же бир амал берер, ошол амалды кылып, сен тынч жашап каласың», — десе, чын эле аалымдардан барып сурап көрөйүнчү деп, баягы кыз дагы, келин дагы аалымга барып: «Мен ушундай, күйөөмдүн бир да сөзү жакпайт, менин бир да сөзүм күйөөмө жакпайт, экөөбүз тынбай ушундай ажылдашып, иттей ырылдашабыз, кантсем болот?» — десе, баягы аалым карап туруп: «Мен азыр сизге бир дуа жазып берем, ошол дубаны ушундай ороп туруп, сыртыны өзүң барып суу болгондо нымдашып калбай турган бир нерсеге ороп туруп, качан күйөөң менен урушуп, күйөөң бир сөз айтканда, ушундай бир ага сен ответ, жооп берейин деген келгенде, ушуну тилиңин астына таштап коюп турсаң, тынчып каласың», — дептир. «Макул, жазып бериңиз, жакшы экен», — деп, анан баягы аалым жазып берет, арабча бир нерселерди жазып берет, карап окуй албай, анан бүктөп бүктөп алып туруп, сыртын скотчтоп, килейлеп, күйөө бакырып, наркы берки кызганда эле дароо ошонун тилинин астына таштап туруп, үн чыкпай жерди карап туруп алса, күйөө бакырып бакырып кетип калар экен да, бүтүп калат. Күйөө бир эки бакырат, кетип калат. Көп ошондой болуп, анан тилине таштап коюп, күйөө менен тынч эле болуп кетет. Чоң чоң маселелер болсо да, тилинин астына таштап коюп, үн чыкпай турса, өтүп кетет. Анан баягы адам аябай таң калыптыр да: ушул дуба чындыгында аябай таасирлүү дуба экен, канча чоң маселелер болуп жатат, мен урушпай жатам, буга чейин кичинекей эле бир нерсе үчүн урушуп, чыр чатак чыгып кетет эле, ушул дуба мени сактап калды көп баледен, муну барып бир маанисине түшүнөйүнчү деп, баягы аалымга барса, ал аалым дүйнөдөн өтүп кетиптир. Анан ушуну түшүнгөн бир аалым болсо керек, окуй, ушуну бир барып окутуп көрөйүнчү деп, башка бир аалымга барып, баягын жыртып окутса, баягы кагаздын ичинде билесизби эмне деп жазылган? «Ихфаз лисанака», тилиңди тый деп эле жазып койгон экен. Тилиңди тый. Тилдин астына ошону таштап туруп, үн чыкпай койсо, бүтүп калат. Бирөө сени жагыңа бир урса, «Ай, сонун урат экенсиң, биягынан да уруп кой» десең, уялганынан токтойт. Ал муну колдон үн чыкпайт, карасаң, үн чыкпайт, буданчы үн чыкпайт, экөө бирге анан чыгат да, бир тараптуу болбойт, эки тараптуу болот, бир туугандар. Ошого биз ниет кылышыбыз керек, ар бир учурдун өзүнүн дубасын билели, окуйлу. Дуба окуйсуң, сактанасың. Бул дүйнөдө бизди сакташ үчүн, дүйнөдө бале апаттардан сакташ үчүн Пайгамбар алейхисалам дубаларды бизге берген, сүннөт дубаларды. Ушулар менен биз дүйнөбүздү сактап калабыз, сообубузду сактап калабыз, акыретибизди бузуп албайбыз. Бир туугандар, ар бир учурдун өзүнүн дубасы бар. Ошону эгерде койбосоң, ордуна башка нерсе келип турат дагы, «Ой, энеңди» деген сөз келип калат да, ордуна башка сөз келип калат. Ошого, бир туугандар, ар бир нерсенин өзүнүн ордуна коюш керек да. Ар бир нерсени жоготкондо дубасы бар. Окугун эле, жоготконуң үчүн сооп аласың. Дубаны окудуң, сүннөт тирилткениң үчүн сооп аласың. Качан жоготуп алып туруп сөгүнсөң, эки зыян болот. Биринчиси, буюмуң жоголду, экинчиси, сооптун ордуна сөгүнүп атып, тилиң булгап, күнөө аласың. Жоголгон буюмуң бир күйдүрөт, сөгүнүп алып, тилиң булгалап, эртең акыретке барганда дагы бир күйөсүң да. Эмне деген кордук? Өзү мусулмандын утугу дагы жеңиш, жеңилиши дагы жеңиш болуш керек эле. Ошондой болбой жатпайбы? Эмнеге? Ар бир учурдун дубасын билбегендиктен, бир тууган. Ар бир учурдун дубасын билели эле. Жоготуп алсаң, бир нерсени жоготсоң, Пайгамбар алейхисалам айтты: «Дубаны окугун эле», — дейт. Эмне болот? Баягы жоголгон нерсе сөзсүз табылат деди, сөзсүз. Эгерде тагдырыңда жазылып, чекеңде ошондой жазылып, жоголо турган болсо, ал жоголот. Ордуна Аллах Таала дубаны окуганың үчүн андан жакшыраагын кайтарып берет деген хадистечи. Андан жакшыраагы кайда келет? Демек, бир туугандар, биз кайсы жерде эмне кылыш керек, ошону кылышыбыз керек. Мусулмандын да майрамы бар да. Мусулмандын майрамын кылбасаң, мусулмандын майрамында көңүлүң көтөрүлүп, бир жакшынакай жүрбөсөң, анда башка майрамдан рахат издеп, көңүл издеп каласың. Башка майрамда рахат жок. Башка майрам мусулманга көңүлүн тынчтандырбайт. Майрам болгондон кийин, мисалы, айт майрамбы? Айт майрамга келе туруп, адамдар эки рекат намаз окуп, үйүнө гусул алып, жаңы кийимдерин кийип келгенде, ар бир көчөдө периштелер туруп, айт намазга кетүүчүлөргө башарат, сүйүнчү, куш кабарын айтат. Хадистерде келет эмеспи? «Эй, кечирилдиңер, кечирилдиңер, кечирилдиңер», — депчи. Айт намазды окугандан кийин баардык бир жылдык кылган күнөөлөрү соопко айлангандан кийин, чыкканда жеңилдеп, жүрөгү сүкүт алып чыгат. А Алла сактасын, андан башка майрам болгон болсо, эки адамдын көңүлү сынган, эки адамдын тиши сынган, дагы экөөсүнүн колу сынган, бир экөөсүнүн бели сынган, бир экөөсүнүн мамилеси сынган, жалаң эле сынган да. Идиштердин сынганын айтпай эле кой, тирүү жан сынып аткандан кийин болду да. Алла баарыбызга мүмкүнчүлүк берсин. Ва ахиру даавана ан алхамдулиллахи раббил аламин.